Туугандар, дагы бир кыргыз аттын чоңу чыгып атат. Бойлуу, субагайы, улагы зорун издегендер кабарлаша бересиздер. Муну мен кышы менен жакшы эле тарттым окшойт улактарда. Ошолордон да бир аз кошобуз, маалыматын дейбиз, айтабыз. Ушул карагер күлүккө кызыккандар чалыңыздар. Уларбек ата ээси, ассаламу алейкум. Бүгүн ат эл сынына салып атабыз, аке. Маалыматын берели. Ат 3 асый. 3 асый, 6 жаш, а? 3 асый болду. Аттын улагы азыр эми улак болгондо чаап көрүп ал дейт элек. Улагы таамай. Элдин баары көрүп эле кышы менен. Кышы менен көрүп билет элдин баары улагы кандай экен. Мындай сек, мындай эле. Порода кандай? Порода кыргыз, таза. Таза эле кыргызбы? Таза, вообще аралаш. Токтотуп бол, жөн. Боючу? Бою 1,60 менен 65тин ортосу да. Бирок мен бой тарта бербейм, тартпадым ушундай. Буту кол тазабы? Эч неме жок. Ден соолук мыктыбы? Жеши. Айгырычы? Жеши, айгырына эми жок. Айгыры да барбы? Кое берсин да. Жакшы. Мен улактарын кошуп чыгайын, а? Анча мынча. Анан кийин өзүңүздөр дагы келип көрсөңүздөр мына. Кыштагыдан атыңыз жышылып кетиптир, бирок, а? Бул бээлер менен аралашып турат азырчы. Үйдө дагы укам чоң аты бар. Экөө күнү алып бошонуп иштешип, Мушташып турушат. Резет экөө кажышып, ошондон бери ушу жер чапчып, талаага бээлер чыгарбай койгондон бери бээлерге аралашып турушат да үйдө. Неме болду сал? Жышылып кетти. Ичи тартылып. Карагер күлүктүн баасын канча дейсиз? 15 км. 15 кеми бар. Номурду айтың: +996 778 778 75 75 87 87 50. 50. 778 менен 75 87 50. WhatsApp прямой бар, э? Жалал Абад областы, Сузак району, Октябрьский айылы. Дагы бир кыргыз жылкынын чоңу чыгып атат, туугандар. Бирок чындап кыштагыдан аты жышылып кетиптир. Пайларын кара, чоңдугун. Чоң экен туягы. Туяктары чоң экен. Бою да бойлуу, бийик экен. Үстүлөрү да толобу. Тиштери ачып атат мына. Асты үстү. Азын ачканда тиштерин көрүп ала бересиңер. Кабагы. Арт жактары. Мына жака түз айдагын арт жагын көрсөтүп кол, э? Бирок чоң аты. Улактарына кошуп койгон. Уларбек, ылдамдыгы кандай күлүктү? Күлүкпү? Барып тургандарычы? Баары жакшы, баары мына Жалал Абад баары эле көрүп эле жүрөт. Тобто Болду, жарайт. Ушул, туугандар, Октябрьскийдин аты. Улак кетти, баргыла, эй, улак кетти. Улак кетти ичидегиле. Эй, эсеппи? Умуралы. Карим. Өмүрөгө жолдомо Комфорт Плюс. Ассалому алейкум, меймандар. Палбандар, куш келипсиздер баарыңар. Эргеш Айыштан улагы жакшы болду да. Рахмат, рахмат. Анан мага бирөө жолдошкам алып берди. Рахмат ушу жолдошкама дагы. Азаматсыңар. Шерик. Ушу мына ушу көк көйнөктөрдүн алдында ушу жерди издеп атышат. Ушул жерди мына эңкейтип атат Бакайды. Бакайды түшүрүп атат. Бакайды эңкейтип атат. Уларбек экен анау кызыл форма. Өзүнүн баягы торатында. Октябрьский. Чоң торат ошол дагы бирок. Эңкей Бакай, Зулум, наркы көк айфон Нурсултан экен. Таран базар. Адилет Эсен уулу, Малик экен көк форма. Эңкейтир ошол жерден тураттын башы чыгып турат Уларбектики. Мына жакта бар айткандар. Талгат үч малайдан эми келген окшойт. А, замат. Эралы. Бууланып кетпей турса эле жакшы көрөбүз да, бууланып кетсе көрө албай калабыз. Мына атты тааныбадым мисалы. Кечи бар айтат, например. Бууланып кетти. Мынау Нурсултан айфон көк форма. Эңкейди таштады Нурсултан. Эңкей ошол жерден. Чыгып атат ошол жерден улакчагым. Бакыт. Наркы Дастан экен, а? Бул улакта кызыл формада мына тор атты жетелеп атат, көк форманы. Азыр айландырып ошол жерге алып барат. Ушул атты байкап турсаңыздар болот. Таштага, таштай берин. Жолдош болма, жүктө, жүктө, жүктө. Ай, машалла, жолдош болма. Дагы болсо 10 000 сом, 10 000 сом аласың, дагы болсо 10 000 сом. Берме, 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 берме. Берме, берме, жолдош. Жолдош, берме. Рахмат. Баракалла, баракалла, баракалла. Жолдош палван аман болсун, Жолдош палван. Мына бүгүн галаба улактын 14 сооруну 10 000 сомго таштаган палван. Жалал Абад областы, Сузак району, Караштуу Карабакайдын палваны, көкбөрүнүн чебери Жолдош палван. Астындагы Октябрьскийде улардын атасынын по кличке Друзья деген аты менен өтө Жолдош палван. Жолдош, кел, дуа бол. Жолдош палвандын астындагы Октябрьскийден улардын атасынын Друзья деген аты менен.